Эфирде жаңылыктар, студияда Мира Шүкүрәлиева, саламатсыздарбы. Токмокто окуучулар мектепке дагы деле бара элек. Бул тууралуу Билим берүү министрлигинен кабарлашты. Маалыматтарга караганда калаадагы номер 6, 10 жана 13 мектеп менен номер 2 балабакчага бүгүнтөн тарта гана жылуулук бериле баштады. Токмок жылуулук ишканасынын карызынан улам бул социалдык объектилерге бир жумадан бери жылуулук берилбей, мекемелер убактылуу жабылган. Эми санитардык эпидемиологиялык кызмат мектеп балабакчалардын ичиндеги температураны текшерип, талапка жооп берсе гана окууну улантууга уруксат берет. Ага чейин балдар жазгы каникулдун эсебинен эс алууда. Токмок шаарында жылуулук маселеси чечилгенин жогорку кеңештин депутаттары жеринде барып текшермей болушту. Бул калаадагы абал бүгүн дагы деле парламентте көтөрүлдү. Токмоктогу мектеп, балабакча жана балдар үйү суукта жылуулуксуз калганын кечээ күнү эл өкүлү Өмүрбек Бабанов айтып чыгып, өкмөттөн маселени тез арада чечүүнү талап кылган. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жылуулук бериле баштады деп кабарланганы чындыкка дал келбей жатат дешет депутаттар. Мындан тышкары эл өкүлдөрү бүгүнкү отурумда аймактардагы башка көйгөйлөрдү да көтөрүштү. Пленардык жыйындан Акмарал Сабатар баяндайт. Адаттагыдай эле жогорку кеңештин бейшемби күнкү пленардык жыйыны ар кандай маселелерден башталды. Эл өкүлдөрү коомдогу ар кандай социалдык көйгөйлөрдү өкмөттүн өкүлүнө жеткирип жатышты. Анын көбү аба ырайынын катаал шартынын кесепеттерине байланыштуу. Мисалы, кардын ордугун көтөрө албай калган дарактарды дароо эле кыйып салбай, аларды күйүп тазалоо керектиги сунушталды. Ошондой эле айрым аймактарда жер алдындагы суу тартылбай, кычыраган суукта азап тарткан үй бүлөлөр ар бир экен. Бүгүнкү күнү Жайыл районундагы Акпашат, Жайыл, Красновосточный, Кызылдыйкан, айыл аймактарында айылдарда жер астында суулардын деңгээли 1 метрге көтөрүлүп, ар кандай түштүктөрдү жаратууда. Бир эле Калининский айылында 30 үйдү суу каптап, үйлөрү жарылып, аба ырайы да кескин түрдө суук болгонуна элибиз кыйналып атат. Мына жолдорду кар жааган күнү көрдүк. Бүгүнкү күнгө чейин тротуарлар тазаланбай турат. Анан кече бизге Москвадан бир коноктор келди да көрүп, жанагы көчөдө лопатка менен жүктөп аткан карды көрүп күлдү да, мына 70-жылкы экен депчи. Ошол эми техниканы алып, ошолорду мынтпейби, эртең менен кечке ошол эки адамды коюп койгон, же карлар тазаланбайт, а эртең кыш келип кар түшсөчү улуураак болуп андай кантет. Ошол эле убакта токмоктогу балдар үйүндө жылуулуктун өчүрүлүшү да депутаттар тарабынан катуу нааразылыктарды жаратты. Эске салсак, бул маселе кечээ жалпы жыйында депутат Өмүрбек Бабанов тарабынан көтөрүлгөн. Эл өкүлү карызды жаап, тезинен жылуулукту кайтарып берүүнү талап кылган. Бул кайрылуудан көп өтпөй, чечилүү мекемелер балдар үйүнө жылуулук бериле баштады деп кабарлашкан. Эми депутаттар атайын текшерүү менен барып келүү керектигин айтышууда. Ошондуктан толук кандуу маалымат бериңиздерчи, эгерде ошол жерде өчүрө турган болсо. Билесиз эми азыркы суукта жылытуу системасында суулар бар, тоңду, жарылды, эмне болду? Ошол боюнча так кыска жооп берип койсоңуздар. Эгерде болбой турган болсо, биз барабыз ошол жергечи. Бүгүн эгерде текшерейли деп мындай чечип атабыз да, ошол жердечи. Кандай абал экен? Тез аранын ичинде. Ошондой эле Кыргызстан-Кытай чек арасы аркылуу оор жүк ташыган айдоочулардын да көйгөйү көп экен. Анда 1000 жакын адам виза албай жатканы айтылды. Кытай тараптан болсо эч кандай жооп жок. Алар айтып атат, ушул жакын Кыргызстанга жакын жайгашкан жерлерге чек араларга ушул ыйгарымдуу өкүлдү болгон посолдун өкүлдөрүн коюп берүүнү суранышып атат. Себеби деген ошол жерде деген ошол айдоочулардын укуктары кандай тебеленип атканын, алардын маселесин чече турган ал жерде эч ким жок. Ар ким ошол жерде өз өз болуп туруп ошол жерде проблемаларын чечилишет экен. Бул деген биздин жарандардын ошол жерде укугун коргоого, ошондо ден соолугун да кароого чоң ким жардам берет деп суранышып атат. Мындан тышкары депутаттар аймактардагы дыйкандардын көйгөйлөрүн да айтышты. Мисалы, быйыл Нарын областынын Кочкор районунда картошканын түшүмү жакшы болгону менен багбандар сата албай убара тартып жатышыптыр. Эми азыркы баасы 10 сомдон ашпайтыр. 10 сомдон. Айыл чаба министринин эч кандай программасы жок. Ушул картошканы каяка сатабыз? Кыргызстандын жалпы керектөөсү канча? Булар жазга чейин кандай сактайт? Эмне үчүн эмгиче заманбап кампалар жок? Эмне үчүн логистик центрлер иштебейт? Бул дыйкандарыбыз ушинтип кыйналып жүрөрөбү?
Ошондой эле Аксы районунун борбору Кербен шаарындагы жол коопсуздугу да көтөрүлдү. Аталган кала Аксы Алабука Чаткал стратегиялык жолунун боюнда жайгашкандыктан аймакта кеңиштеткен Иштамберди, Вертекс, Чарат жана Казакмыс Смал компаниялардын 50 тонналык оор жүк ташуучу унаалары Баймабай каттайт экен. Бул көрүнүш 15 миң калкы, анын ичинде 5 миң окуучусу бар район үчүн өтө кооптуу болууда дешет эл өкүлдөрү. Мындан улам узундугу 4 чакырымга жеткен айлампа жол куруу керектиги белгиленди. Акмарал Сабатар, Бакыт Кошалиев, НТС. Стамбул шаарында аэропортто алынган 9,5 миллион доллардын ээси аныкталды. Акчанын 5 миллион доллары Ташкент Голд фирмасынын жетекчиси Исмаил Кашкариге таандык болуп чыккан. Калганы 4 компаниянын акчасы экени айтылууда. Ишкерлер товар ташуу үчүн акча дайыма накталай алып келип, ал декларацияда көрсөтүлүп турарын билдирген. Учурда 9,5 миллион доллардын ээлери акчаны кайтарып алууга аракет кылышууда. Каражат ташыгандардын арасында кыргызстандык 2 жаранда болгон. 18 ноябрда Ататүрк аэропортунда текшерүү маалында кыргызстандык, өзбекстандык жана 5 түрк жараны кармалган. Алар 9,5 миллион долларды декларациясы жок алып баратканы айтылууда. Бишкектеги маршруттук таксилердин айдоочулары жол эрежелери боюнча экзаменден өтпөй калышты. Бүгүн 18 айдоочу сынакка чакырылган. Бирок бирөө дагы жол эрежелерин тыңыраак айтып бере албай коюшкан. Бул тууралуу патрулдук милиция башкармалыгынан кабарлашты. Буга чейин Борбор калада рейд жүргүзүлүп, эреже бузган 35 айдоочу кармалган. Алар кайрадан экзамен тапшырууга жөнөтүлгөн. Бүгүн алардын жарымы сынак берип, баары кулап калышты. Буга айдоочулардын көбү компьютерди жакшы түшүнбөгөндүктөн суроолорго жооп бере албай калган. Бирок ОЗЭКИ түрүндө деле алар жол эрежелерин билбери аныкталган. Бишкек шаарында жол тазалагандарга ысык чай берүү акциясы башталды. Ыктыярчылар таң заардан жумушка чыккан тазалык ишканасынын кызматкерлерине чай жана таттуу таратууда. Муну менен жарандык активисттер ызгардуу суукта иштеп жаткандарды колдоп, дем берүү максатын көздөшөт. Алар бул акцияга катышууга калаа тургундарын да чакырышат. Ал эми Казакстанда болсо учурда ири ресторандардын ээлери жол тазалаган кызматкерлерге күнүгө ысык тамак уюштурууда. Биздин ишкерлер азырынча үн ката элек. Кала тургундары кызуу уйкуда жатканда кар көрөгөн кызматкерлер тууралуу кийинки сюжет. Жукбек Асанов шаарда кыймыл баштала электе таң заарда жумушка келет. Анын иш убактысы эртең мененки саат 6:00 башталат. Жукбек Асанов ага жүктөлгөн милдетти так жана таза аткарууга аракеттенет. Кала тургундары таттуу уйкуда жатканда ал күрөгүн колуна алып карды күрөөгө киришет. Анын айтымында шаардын тазалыгы жана тургундардын ыңгайлуулугу ал үчүн маанилүү. Кала тургундарына жагымдуу маанай тартуулап, алкыш укканда рахат аларын айтат. Эртең саат 6:00 келебиз. 6:00 5:00 иштейбиз. Кар оор жаап анан суу болуп атат. Ама эмем бар тең тиги баксактын бар тең сынып оор жаап калды. Ошондой мэрадан анча мынча эми чай пай берип кетет эрте менен. Кичине ичкенде киши жылып калат экен да. Кайта ошо күнү иштейбиз пайда табай. Таңерте ишке чыккан жумушчулардын эмгегин сыйлап, аларга колдоо көрсөткөн жарандык активисттер пайда болууда. Алар кыштын ызгардуу суугунда мээнеттенген жумушчуларга ысык чай жана таттуу тарата баштады. Демилгечилердин айтымында мындай иш-чаралар кыш чыкканчакта улантылат жана шаар тургундарын алардын катарына кошулууга чакырат. Колго шаймандарын алып жумушчулардын катарына кошулса ашыкча болмок эмес дешет активисттер. Видишь по утрам людей, которые работают. Ысык чай берүү идеясы жөн жерден эле келип чыкты. Болгону биздин шаарыбыздын тазалыгын көзөмөлдөп бизге ыңгайлуулуктарды түзүп берген. Бул жерде иштеп жаткан адамдардын эмгеги чоң. Ушундан улам чай жылыт акциясын баштадык. Чындыгына келгенде тазалыктын кызматкерлери таң атпай туруп кар күрөп тоңгон муздарды тазалап жатышат. Эмгектерин ар бирибиз баалап булардын катарына кошулуп биргеликте жардамдашсак деле жакшы болмок. Учурда Бишкек шаар боюнча тазалык ишканасынын 500'ден ашык кызматкери көчүү тазалоо иштерине тартылган. Ал эми техника өнүккөн өлкөлөрдө көчүүдө жаткан каарды атайы жабдыктар менен жыйнашат. Бул өтө тез болот жана шаарды таза кармоого мүмкүнчүлүк берет. Кыргызстанда болсо техниканын жетишсиздиги тургай кызматкерлердин саны дагы аздык кылат. Ар бир райондон орто эсеп менен 100 канча бир
En көп чыккан бул 1-май районуна чыгат, 180 кишиге чейин керди чыгат. Анан кийин өзлөрүн да кичинекей баягы техникасы бар, техника жетишсиз да негизи. Баягы ар бир районго бир 20-дан машина чыкса, бир күндө тазалануучу кар болчу да. А бизде болсо болгону 21 машина бар. Аны бир чыкканда баягы 3-4 сапар жолдорду тазалаганга муктаж болуп атат, анткени техника жетишсиз. Ошого да карабастан кайра-кайра оңдоп, былтыр болсо, быйыл болсо дагы 3 машина жаңы алынды. Башка мамлекеттерде катуу жааган карды тазалоого кызматкерлерден тышкары жарандарда кол кабыш кылууда. Алсак, жакында эле Монголияда кар жыйноочу унаанын жоктугунан ыктыярчылар көчөгө чыгып тазалашкан. Ал эми коңшу Казакстанда ири ресторандардын ээлери тазалык ишканасынын кызматкерлерин колдоо иретинде мээнеттүү жумуш аткаруучуларга ысык тамак берип жатышат. Кыргызстандагы бизнес өкүлдөрү тарабынан азырынча мындай камкордук акциясы катталы элек. Кайыр Жайлообекова, Асхат Ибраимов, НТС. Кыргыз адабиятында үркүнгө арналган чыгармалар иликтенип чыкты. Филология илимдеринин кандидаты Гүлзада Станалиеванын 1916 жыл кыргыз прозасында аттуу китеби жарык көрдү. Бул эмгек жогорку окуу жайларынын китепканаларына акысыз таркатылат. Китепте улуттук боштондук көтөрүлүштүн кыргыз прозасында көркөм чыгарылышы иликтенген. Анда чыгармалардын мазмуну менен тарыхтагы маалыматтардын айкалышы анализге алынган. Кыргыз адабиятынын 20-30 жылдарда жазылган Касымалы Байлиновдун Ажар, Мукай Элебаевдин Узак жол чыгармаларынан баштап, андан кийин 60-80 жылдардагы чыгармаларга дагы өзгөчө орун берилет. Аларга мисал алсак, Казат Акматовдун Мезгил романы, Эрнист Турсуновдун Ата журт романы, Убукеевдин Чыр дөө романы жана 3-чү бөлүктө эгемендик мезгилинде чагылдырылган үркүндү чагылдырган чыгармалар тууралуу кеңири сөз алынды. Аларга Төлөгөн Касымбековдун Кыргын жана Баскын романдарын айтсак болот. Акыркы саатка алынган маалыматтар мына ушулар. Саламатта калыңыздар.